Кызмат өтөөгө милдеттүү, бирок ага чейин сөзсүз мектептен аскерге даярдык сабагын дагы өтүшү керек. А бул Ак Талаа району. Бул жерде өзүнүн жумушун өтө жакшы көргөн Жекшен агай иштейт. Вспышка справа! Силер баарыңар өлдүңөр. Эмнеге, ага? Мен силерге айтпадым беле. Вспышка справа деген бул бомба. Бомбаны ыргытсам, силер отура бердиңер. Жерге жата калыш керек болчу монтип. Өлдүңөр силер баарыңар. А Жээнбеков өлгөн жок. Ой, эмнеге? Эмне дегенде, бул деген көзүн жумуп туруптур. Көзүн жумуп туруптур. А бул болсо ослеплялка болчу. Мен силерге бүгүн противогаз кантип иштейт көрсөтөмүн. Противогаздын системасы мындай. Могул жерде Агай, угулбай калды окшойт. Эмне окшойт? Кандайча окшойт? Есть, товарищ капитан дейсиңер. Есть, товарищ капитан! Осмонканов. А? Противогаз кантип иштейт экенин айтып берчи мага, ана. Противогаздын ичинде атайын фильтр болот. Фильтр болсо уулануучу газдар киргизбейт. Ал болсо терини жана бетти, ички органдарды защита кылат. Кайдан сен билип алдың муну, Осмонканов? Осмонканов, акылдуу болбочу деп айттым беле? Акылдуусуңбу, акылдуу эмессиңби? Бомба жарылганда баардыгы бирдей эле өлөт, Осмонканов. Агай, сиз монтип сүйлөп атканда мага бетиме түкүрүгүңүз тийип атат. Түкүрүк тийип атат? Түкүрүк тийип атабы? Ооба. Согуш учурунда түкүрүк эмес, октор тиет, Осмонканов, ошону бир билип кой. Макул. Мен силерге деген бир окуяны айтып берейин согушта болгон. Бир жолу Берлинди биз алгандан кийин калып калган немистерди кырсын деп Праганын токойлоруна таштады бизди. Парашюттан фук, фук, фук деп секирдик самолеттон баарыбыз парашютчан. Баары ачып ачып, бирден бирден өйдө өйдө ыргып, фух, фух кетип атышат. Мен тартсам иштебейт. Тартсам иштебейт. Парашют көп бөлөк, түшүнүп атасыңбы? Тартсам иштебейт. Анан экинчи запасной, силер аны билбейсиздер. Буякта запасной кольцо деп коет. Аны тартып, ал да иштебейт. Анан мен эстебедимби? Мурда күнү бизди Ооганга таштаганда ошол жерден биз осы үшүбөйлү деп палатка курганбыз, ошо менин парашюттан жасаганбыз да. Парашют жок экен, ошону эстеп атпаймынбы? Туй ата дедим дагы, жанымдагы парашютчандардын жанына фух бурдуна учуп баратам. Фух учуп баратам да, жанына барсам, дагы бирөөнүндө парашют жок болчу. Ошол деген ошонун үстүнө кучактап баратты. Бияк занято деди. Сол жакта карасам, дагы бирөө кетип баратты. Ошону келсе, шуф урдум ошону көздөй. Учуп баратам. Ушунчалык бат учуп баратам, жанымдан немистердин огу учуп баратат. Ой! Анан түштедим дагы, кайра артка немистерге буруйдум дагы, дальше учуп кетип калдым. Агай, ал дагы калп, мен ишенбейм ага. Ишенбейм дейсиңби? Кимге ишенбейсиң сен, эмне? Маршалга ишенбейсиңби, я, Осмонканов? Ал маршалчы, маршал мекени сактайм деп. Эй, бул менен биздин поварды сүйчү, повар деген Лариса деген. Ошол сүйүүсүн ким коюп? Сүйүүсүн мекенине арнап өзүнүн жанын берсе, сен ага эмне? Ишенбейм дейсиңби, Осмонканов? Ишендим! Жээнбеков! Беш. Көпөлөков! Эн. Эки. Эки кой эмес, агай. Негене сага эки парашют керек? Калгандар араны эки эсе оорсуң. А мен мына бир да парашют жок жерге түшүп алдым, көрдүңөр да, э? 15 минут калып тур сабак аягына чейин, эмне кылабыз? А, мен бир нерсе эстедим. Биз деген вьетнамский рулетка ойнойбуз. Мына, канча канча экен? Беш. Жээнбеков. Беш. Мына араларында канча тешик бар? Төрт. Көпөлөков. Мен. Эки. Мына ушул беш манжа жанагы төрт орто ордуна тешик ойнойт бул оюнда. Коебуз дагы, манжалар менен ойнойт. Душман менен маңдайыңа турасың, экөөңөр алмак самак ушундай кыласың. Мына мен баштадым, душман менен ойной берейин дейм. Бычакты аласың дагы, кетти. Ай! Ай! Сабак бүттү, кете бергиле. Капитан Джек, скорый чакырайынбы? Скорый дейсиңби, Осмонканов? Могу бычактан коркутат дейсиң бир акуланы өлтүргөндөн кийин. Бар, кете бергиле. Сабак бүттү. Ана бериши тиги неме? 15 минут бар эмеспи? Медсестраны чакырып койгула медпункттагы.